Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Дал ушул ак тулпарды, жүк ташуучу унааны жарнама кылабыз. Кыргызстандын номери менен белгилүү. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,7, коробка механика, телефон номерлери жазылып турат. Мен сиздерге болсо баасын айта кетейин. Баасы 1 700 000. Сырткы көрүнүшүн бир сыйла айландырайын. Кош дөңгөлөктүү, арткы тарткычы жана ошондой эле сырткы көрүнүшүнөн бери бир сыйра көргөзүп кетейин. Барып көрүң. Абалы мыкты деген келди. Краска өзүнүкү, көрүп турасыздар. Бул жакта жүк жүктөөчү жайы. Абалы аябагандай сонун, мыкты деңгээлде. Ички салонуна да кадам таштайлы. Көрүп турасыздар, сиздер көргөндөн дагы мыкты деңгээлде десек болот. Баасы келишим түрдө. Эгерде кемит бер десеңиздер, ээси менен сүйлөшөсүздөр. 1,7 миллиондон дагы түшүп берет. Азыр жашылча, мөмө жемиш жана ошондой эле өзүнчө бир бизнес, жеке үй бүлөлүк бизнес деген чыккан. Ошого керектүү болгон унааны жарнама кылып жатабыз. Алыңыздар, чалыңыздар, байланышып калыңыздар. Бул жакта баасы дагы келишимдүү болуп жаткан учур. Сиз алып калыңыз, ардактуу көрүүчү. Ассалому алейкум. Бул Тез Жарыя каналы. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.